кайдам дейм э? Мына урматтуу көрмөндөр, мына Агроном университетинен мисалы неде окугандар, экономфакта окугандар өскөндөн кийин, диплом алгандан кийин документ менен жумуш иштейт экен. Ветеринария медицинанын кыздары мисалы көчөк соларды эмдейт экен. Ресактын кыздары мисалы алар орманда жүрөт экен, сондай да. Сендер эстода жумуш иштейсиңдер. Администратор эмес, силер кастапрак болуп жумуш иштейсиңдер эстода. Эндеше, сол жагыбыз АИБ, оң жагыбыз Акимет, ортасында Аграрка. Биз Аграркемен мактанабыз. Сиздер менен болгон инженерлик факультеттин чемпиондор командасы. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Келесиде кездешкенче. Сау болуңуздар.